саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар силер менен кайрадан эфир аркылуу жолугушканыма абдан кубанычтамын бүгүнкү маалыматтар силерге абдан кызыктуу жана жеткиликтүү болооруна ишенем анда эмесе информатика сабагын баштайлы өткөн сабакта биз силер менен логикалык туюнтмалар үчүн чындык таблицаларын түзүүнүн эрежелери менен таанышканбыз чындык таблицасын түзүүнү үйрөнгөнбүз ошондой эле логиканын алгебрасынын мыйзамдары менен таанышканбыз ал эми бүгүнкү сабактын темасы логикалык туюнтмаларды жана маселелерди чыгаруу жашоодо биз чындыкты гана сүйлөгөн адамдарды жана ошондой эле тамашакөй адамдарды кездештиребиз айрым айтымдардын аныктыгын билүү үчүн ар кандай жолдорду колдонсок болот бүгүнкү сабакта биз бир нече маселелердин мисалында чындык таблицасын логикалык амалдарды жана логиканын алгебрасынын мыйзамдарын колдонуу менен чындыкты кантип табууну үйрөнөбүз ошондой эле биз логикалык элемент деген эмне экендигин билебиз ошондой эле конюнктор дезюнктор жана инвертор сыяктуу логикалык элементтер менен таанышабыз жана электрондук схема боюнча чыгуучу маалыматтарды тапканды үйрөнөбүз ошентип биринчи маселени карап көрөлү окуучулар физика боюнча текшерүү иш жазышты үч окуучу петя жантай жана санжар ооруп калгандыгына байланыштуу текшерүү ишине катышышкан жок алар текшерүү ишин класстан өзүнчө жазышка туура келди петя мен бешке жазган жокмун жантай да бешке жазган жок десе ал эми жантай петя бешке жазган эмес бирок жантай бешке жазды деди санжар болсо мен бешке жазган жокмун ал эми петя бешке жазды деп айтты иштер текшерилгенден кийин окуучулардын бирөөсү гана бешке жазгандыгы белгилүү болду окуучулардын бири туура экинчиси туура эмес үчүнчүсү билдирүүсүнүн бирөөсүн туура ал эми экинчисинде туура эмес айткан келгиле текшерүү ишин ким бешке жазгандыгын жана ким туура айткандыгын билели чыгарылышын карап көрөлү келгиле балдардын ысымдарынын биринчи тамгалары менен белгилеп алалы себеби алардын бирөөсү гана бешке жазган деп айтылганына байланыштуу төмөнкүлөрдү болжолдоп көрөлү п петя бешке жазганга барабар ж жантай бешке жазган с санжар бешке жазган дегенге барабар бул маселени чыгаруу үчүн тогуз мамычадан турган чындык таблицасын түзөлү алар үч баланын аты жана алардын айтымдарын камтыйт ал эми бизде алты айтым бар ыңгайлуулук үчүн ар бир айтымдын үстүнө биз ким айтканын жазып алалы эгер терс айтым болсо анда ал инверсия белгиси менен белгиленет андан кийин биз сапчалардын санын аныкташыбыз керек үч окуучунун бирөө гана беш алган анын ким экендигин билүү үчүн таблицанын фрагменти гана жетиштүү анда төмөнкү кирүүчү маанилердин топтому камтылат биз аларды таблицага киргизебиз эгер биз биринчи үч мамычага жакшылап карасак биз окуучулардын бири текшерүү ишин бешке жазган ал эми калган экөө бешке жазган эмес деген болжол жазылганын көрө алабыз андан ары кетели петя бешке жазбаганына ишенет биринчи мамычага инверсияны колдонуп маалыматтарды төртүнчүгө жазалы андан ары петя жантай бешке жазган жок деп айтты бул учурда биз экинчи мамычадагы маалыматтарга инверсияны колдонобуз жантайдын петя бешке жазган эмес деген айтымынын негизинде биринчи мамычага инверсияны колдонуп алтынчы мамычаны толтурабыз андан ары жантай санжар бешке жазганына ишенет үчүнчү мамычадан алынган маалыматтарды жетинчи мамычага кайра жазалы ошол сыяктуу эле калган эки мамычаны толтурабыз биз билгендей окуучулардын бири туура экинчиси туура эмес жана үчүнчүсү жарымын гана туура айткандыктан биз каалаган тартипте нөл нөл бир бир нөл бир же бир нөл маанилеринин айкалышы бар сапты издешибиз керек бул биздин таблицанын үчүнчү сабында ушул сапка таянсак петя физика боюнча текшерүү ишин бешке жазган деп жыйынтык чыгарсак болот ошондо санжар туура айткан логикалык амалдарды жана логиканын алгебрасынын мыйзамдарын колдонуу менен дагы бир маселени чыгаралы үч мугалим танапис учурунда коридордо ким чуркап жүрүп карападагы гүлдү сындырганын билүүнү чечишти елена александровна аны кызыл көйнөкчөн сегизинчи класстын окуучусу деп ырастайт элмира мейманалиевна бул көк көйнөкчөн алтынчы класстын окуучусу экендигин айтты а канатбек маратович аны жетинчи класстын окуучусу экенин көрдү бирок ал кызыл көйнөкчөн эмес күнөөлүү табылгандан кийин мугалимдердин ар бири кайсы класстын окуучусу жана ал эмне кийип жүргөнүн сүрөттөгөн бир гана белгиси туура экинчиси жаңылыш экендигин билишти ал кайсы класстын окуучусу жана эмне кийип жүргөн чыгарууну карап көрөлү алгач ар бир айтымды жазып алып өзгөрмөлөрдүн жардамы менен белгилейбиз да төмөнкүлөрдү алабыз а кызыл көйнөкчөн окуучу б сегизинчи класстын окуучусу болгон с көк көйнөкчөн окуучу д алтынчы класстын окуучусу болгон е жетинчи класстын окуучусу болгон дегенге барабар елена александровнанын айтымында а же б чындык элмира мейманалиевнанын сөздөрүнөн с жана д чындык ал эми канатбек маратовичтин сөздөрүнөн а эмес же е чындык демек үч айтымдын тең конъюнкциясы чындык болот бөлүштүрүү мыйзамын колдонуп биринчи эки кашааны ачабыз конъюнкцияны көбөйтүү дизюнкцияны кошуу белгиси менен алмаштырып төмөнкүлөрдү алабыз калган кашааларды ачабыз бизде сегиз кошулуучу бар алардын суммасы бирге барабар алардын ар бирин карап көрөлү биринчиси а жана с жана а эмес үчүнчүсүн алып салуу мыйзамына таянсак биринчи кошулуучу жалган болот анткени а жана а эмес жалган жыйынтык берет ошондуктан бүт туюнтма жалган болуп калат анысыңарындай эле экинчи а жана д жана а эмес кошулуучулар да жалган кийинки туюнтма б жана с жана а эмес б окуучунун сегизинчи класс с окуучунун көк көйнөкчөн экендигин билдирет а эмес окуучу кызыл көйнөкчөн эмес болчу бул үчүнчү айтым чындык экендигин айтат анткени эч нерсе эч нерсеге карама каршы эмес аны белгилеп алалы андан кийин б жана д жана а эмес б сегизинчи класстын окуучусу д окуучу алтынчы класстан экендигин билдирет окуучу бир эле учурда сегизинчи жана алтынчы классты окуй албайт демек биздин айтымыбыз да жалган а ц жана е да жалган себеби окуучу бир эле учурда көк жана кызыл түстөгү көйнөк кие албайт а жана д жана е айтымдары жалган анткени окуучу бир эле учурда алтынчы да жетинчи да классты окуй албайт калган айтымдар да жалган бизде бир гана б жана ц жана а эмес деген чын айтым калды ал бирге барабар ушул барабардыкка таянып б ц жана а эмес бирге барабар деп тыянак чыгарсак болот бул сөздөр сегизинчи класстын окуучусу окуучу көк көйнөкчөн болгон деген айтымдар чын экендигин көрсөтүп турат окуучу кызыл көйнөкчөн эмес болчу маселенин жообу ал окуучу көк көйнөкчөн сегизинчи класстын окуучусу болчу бекемдөө үчүн дагы эки маселени чыгаралы он биринчи класстын окуучулары леша руслан жана акыл үчүнчү класстын окуучуларынын математика боюнча иримин жетектешти сабактардын биринде алар алардын бири түзгөн логикалык тапшырманы чыгарууну сунушташты маселени ким түзгөн деген суроого ар бири өз жообун берди леша мен аны түзгөн жокмун маселени акыл түзгөн руслан акыл түзгөн жок маселени леша түзгөн акыл мен түзгөн жокмун руслан да түзгөн жок дешти алардын бири эки жолу тең чындыкты сүйлөгөнү белгилүү аны чынчыл экинчисин экөөндө тең калп айткан аны тамашакөй деп коелу үчүнчүсү бир жолу чындыкты экинчи жолу жалган айткан аны куу деп коелу чынчыл тамашакөй жана куу адамдардын аттарын жана ошондой эле маселени түзгөн адамды табышыбыз керек чыгарууну карайлы дагы бир жолу чындык таблицасын түзөлү ал тогуз мамычадан турат үч баланын ысымынын биринчи тамгаларын жана алардын айтымдарын камтыйт бизде алты айтым бар ыңгайлуулук үчүн ар бир айтымдын үстүнө биз ким айтканын жазып алалы эгер терс айтым бар болсо анда биз аны инверсия белгиси менен белгилейбиз саптардын саны үчкө барабар маселени үч окуучунун бири гана түзгөн башкача айтканда ал ким экендигин билүү үчүн таблицанын фрагменти гана жетиштүү ал төмөнкү кирүүчү маанилердин топтомун камтыйт аларды биздин таблицага киргизебиз маселени окуучулардын бири гана түзгөндүктөн ар бир окуучунун мамычасында бир жана эки нөл турат эгерде мамычалар же сапчалар боюнча карасак анда бирди бир жолу ал эми нөлдү эки жолу жолуктурса болот андан кийин леша бул маселени өзү түзбөгөнүн айтты биринчи мамычага инверсияны колдонобуз жана маалыматты төртүнчүгө жазабыз андан кийин леша маселени акыл түздү деп айтты үчүнчү мамычадагы маалыматтарды бешинчиге жазып алалы ошол сыяктуу эле таблицаны толтурабыз бизге белгилүү болгондой окуучулардын бири туура экинчиси туура эмес ал эми үчүнчүсү жарымын гана туура айткан болсо анда биз каалаган тартипте нөл нөл бир бир нөл бир же бир нөл маанилерин айкалышы бар сапты издешибиз керек бул биздин таблицанын биринчи сапчасы ушул сапчанын негизинде маселени акыл түзгөн деп жыйынтык чыгарсак болот чынчылдын аты леша тамашакөйү руслан ал эми куусу акыл биз маселени чындык таблицасын колдонуп чыгардык төртүнчү маселе мирлан уланбек жана адисхан балык уулоого жөнөшкөн алар бир балык кармашты үйгө келгенден кийин алардын ар бири чоң энесине мындай дешти мирлан бул узундугу он жети сантиметр болгон чабак уланбек бул узундугу жыйырма сантиметр болгон форель адисхан бул чабак эмес узундугу он беш сантиметр деди чоң энеси чакадагы балыкты карап чыккан соң ал алардын ар бири чындыкты бир гана жолу айтканын айтты экинчи божомол жалган болчу балдар кандай балыкты кармашты жана узундугу кандай чыгарууга өтөлү ар бир айтымды өзгөрмөлөрдүн жардамы менен белгилеп алып биз төмөнкүлөрдү алабыз а чабак б он жети сантиметр ц форель д жыйырма сантиметр е он беш сантиметр мирландын сөздөрүнөн а же б чын экени белгилүү болду уланбектин айтымында ц же д чын ал эми адисхандын айтымында а эмес же е чын мындан мындай жыйынтык чыгарсак болот үч айтымдын тең конъюнкциясы чындык жана ал бирге барабар ал эми азыр биздин айтымыбызды жөнөкөйлөштүрөлү жана бөлүштүрүү мыйзамын колдонуу менен биринчи эки кашааны ачалы ошондой эле конъюнкцияны көбөйтүү дизюнкцияны кошуу белгиси менен алмаштырып төмөнкүлөрдү алабыз калган кашаларды ачабыз бизде сегиз айтым болду алардын ар бирин өзүнчө карап көрөлү а жана ц жана а эмес жалган болот анткени бир балык бир эле учурда чабак да чабак эмес да боло албайт андан ары а жана д жана а эмес жалган болот б жана с жана а эмес чын болот анткени ушул айтымдан балдар узундугу он жети сантиметр болгон форель кармашканы белгилүү жана бул чабак эмес б жана д жана а эмес жалган анткени балыктын узундугу бир эле учурда он жети да жыйырма да сантиметр болушу мүмкүн эмес калган айтымдарды карап отуруп алардын баардыгы жалган экендигин көрөбүз биз б жана с жана а эмес бирге барабар деген туюнтманы алдык бул он жети сантиметр болгон форель деген божомол чын болот чабак эмес маселенин жообу төмөнкүчө ал узундугу он жети сантиметр болгон форель логиканын алгебрасы автоматтык түзүлүштөрдү конструкциялоодо маалыматтык жана коммуникациялык технологиялардын аппараттык жана программалык каражаттарын иштеп чыгууда алмаштырылгыс элемент болуп эсептелет ар кандай маалыматтарды дискреттик формада берилэрин билебиз дискреттик форма бул маалыматтын өзүнчө маанилердин туруктуу жыйындысы катары берилүү формасы башкача айтканда нөлдөрдүн жана бирлердин ырааттуулугу өз кезегинде дискреттик түзүлүштөр дискреттик маанилерди иштеп чыгуучу түзүлүштөр логикалык элемент бул экилик сигналдарды иштеп чыккандан кийин логикалык амалдардын бирөөсүнүн маанисин чыгаруучу дискреттик өзгөрткүч негизги логикалык амалдар компьютердин логикалык схемаларында колдонулат компьютер электр сигналдарынын жардамы менен чечим чыгарат бул кандайча болот негизги логикалык схемалардын ичин логикалык вентилдердин мисалында карайлы логикалык вентилдердин негизги үч түрү бар жана же эмес вентиль жана эки кирүү сигналын кабыл алат жана логикалык көбөйтүүнүн эрежесине ылайык жыйынтыктоочу сигналды чыгарат кирүүсү бир жана бир чыкканы бир эки кирүү сигналдары тең күйгүзүлгөн вентиль күйгүзүлгөн деген сигналын чыгарат кирүүсү бир жана нөл чыкканы нөл кирүүнүн бирөө гана өчүк болсо вентиль өчүк сигналын чыгарат кирүүсү нөл жана нөл чыкканы нөл эки кирүү сигналы тең өчүк болсо вентиль өчүк сигналын чыгарат вентиль же эки кирүү сигналын кабыл алат жана логикалык кошуунун эрежесине ылайык жыйынтыктоочу сигналды чыгарат көңүл бургула эгерде вентилдин кире беришине жок дегенде бир күйгүзүлгөн деген сигнал түшкөндө же вентили күйгүзүлгөн деген сигнал чыгарат кирүүсү бир жана бир чыкканы бир эки кирген сигнал тең күйгүзүлгөн вентиль күйгүзүлгөн сигналын чыгарат кирүүсү бир жана нөл чыкканы бир кирүүнүн бирөө гана күйгүзүлгөн болсо вентиль күйгүзүлгөн сигналын чыгарат кирүүсү нөл жана нөл чыкканы нөл эки кирүү сигналы тең өчүк болсо вентиль өчүк сигналын чыгарат вентиль эмес бул вентиль кирген сигналды оодарат эгерде кире бериште күйгүзүлгөн болсо анда өчүк болуп чыгат же болбосо тескерисинче логикалык элементтердин шарттуу белгилөөлөрү сунушталган алардын жардамы менен логикалык көбөйтүү логикалык кошуу жана тануу ишке ашырылат ар бир схеманы өзүнчө карап көрөлү ошентип биринчи логикалык элемент жана конъюнктор анын жардамы менен логикалык көбөйтүү ишке ашырылат аны карап көрөлү а биринчи элементтин кирүүчү берилиштери б экинчинин ф чыгуусу конъюнкциянын чындык таблицасын эстеп көрөлү мүмкүн болгон баардык а жана б кирүүчү берилиштери биринчи эки мамычада берилген үчүнчүсү конъюнкциянын жыйынтыгы фтин мааниси чыгуучу маалыматтар берилген ошентип жыйынтыгында биз ф үчүн бирди а жана б экөө тең бирге барабар болгондо гана ала алабыз кийинки логикалык элемент же дизюнктор биз буга чейин билгендей ал логикалык кошуу амалынын жардамы менен ишке ашырылат кайрадан дизюнкциянын чындык таблицасына кайрылалы алгачкы эки мамычада мүмкүн болгон баардык а жана б кирүү берилиштери берилген үчүнчүсүндө фге барабар болгон чыгуучу маалыматтары ушул таблицанын негизинде чыгууда бирди баардык кирүүнүн жок дегенде бирөөсү бирге барабар болгондо гана алынат башкача айтканда эгерде а же б бирге барабар болсо анда ф да ага барабар ал эми акыркы логикалык элемент эмес инвертор анын жардамы менен логикалык тануу амалы аткарылат бул жерде баары жөнөкөй кайрадан бизге инверсия үчүн чындык таблицасы керек эгерде кирүү нөл болсо чыгуу да бир болот жана тескерисинче башкача айтканда а нөлгө барабар болсо ф бирге барабар жана эгерде а бирге барабар болсо анда ф нөлгө барабар болот ошондой эле экилик сандардын үстүнөн амалдарды жүргүзгөн баардык компьютердик түзүлүштөр жана берилиштер сакталган уячалар өз кезегинде өзүнчө логикалык амалдардан турган электрондук схемалар болорун билишибиз керек эми бир нече электрондук схемаларды анализдеп көрүп кандай сигнал чыгаарын билели биринчи схеманы карайбыз анда бир гана а элементи колдонулат кайрадан чындык таблицасын колдонобуз биринчи мамычага берилиштерди киргизебиз нөл жана бир экинчи мамычага конъюнкциядан алынган берилиштерди киргизебиз үчүнчүсүндө инверсия менен бул ошондой эле чыгуучу маалыматтарды белгилей турган мамыча болот биз адан эки түз сызыктын чыгып жаткандыгын көрүп жатабыз демек ал бир эле берилиштер эки багытта жүрө тургандыгын көрсөтөт биринчи операция конъюнкция конъюнкцияда башындагыдай эле берилиштерди алабыз андан кийин тануу амалы жүргүзүлөт баштапкы берилиштер нөлгө барабар болсо биз бирди алабыз баштапкы берилиштер бир болсо нөлдү алабыз ошентип жыйынтыгында биз а эмести алабыз башкача айтканда ф а эмеске барабар дагы бир схеманы карап көрөлү ал биринчиге караганда бир аз татаалыраак биз кайрадан чындык таблицасын колдонобуз ал сегиз мамычадан турат биринчи экөө а жана б кирүүчү берилиштерди камтыйт үчүнчүсүндө анын конъюнкциясы төртүнчүсүндө б нын конъюнкциясы бешинчи жана алтынчы мамычаларга а жана бнын конъюнкцияларынын тануусун жазабыз жөнөкөйлөтүү үчүн а жана бнын конъюнкциясын а эмес жана б эмес деп жазып алабыз жетинчисинде а эмес жана б эместин конъюнкциясы болот эң акырында а эмес жана б эместин конъюнкциясынын тануусун жазабыз ошентип биз схемадагы баардык амалдарды чындык таблицасына жазып алдык таблицаны тиешелүү берилиштер менен толтурушубуз эле калды эки анын конъюнкциясында биз биринчи мамычадагыдай эле берилиштерди алабыз аларды кайра жазып алабыз эки бнын конюнкциясында дагы ошентебиз бирок берилиштерди экинчи мамычадан алабыз бешинчи мамычада аны тануу биз үчүнчү мамычадагы берилиштерди өзгөртүп жазабыз баштапкы берилиштер нөлгө барабар болгондо биз бирди аларыбызды жана баштапкы берилиштер бирге барабар болсо биз нөлгө ээ болоорубузду унутпашыбыз керек алтынчы мамыча деле ошондой берилиштерди төртүнчүдөн алабыз жетинчи мамыча бул а эмес жана б эместин конюнкциясы бешинчи жана алтынчы мамычадан берилиштер алынат чыгуудагы бир баардык кирүүдө бирлер болгондо гана алынат келгиле таблицаны толтуралы эң акыркы операция бул а эмес жана б эместин конъюнкциясы баштапкы берилиштерди жетинчи мамычадан алабыз баштапкы берилиштер нөлгө барабар болсо бирди алабыз жана тескерисинче баштапкы берилиштер бирге барабар болсо нөлдү алабыз ошентип схемадагы берилиштердин кандайча болорун билдик башкача айтканда сегизинчи мамычадагы берилиштер бул биздин ф эгерде чындык таблицасына таянсак биз төмөнкүлөрдү алабыз дагы бир схеманы карап көрөлү ал жөнөкөйүрөөк алгач логикалык туюнтма түзөлү оңдон солго өтөлү бизде көрсөтүлгөн акыркы логикалык элемент бул инвертор ага сигналдар дизюнктордон келип түшөт өз кезегинде дизюнкторго берилиштер анын жана бнын киргизүүлөрүнөн келип чыгат натыйжада биз төмөнкүлөрдү алабыз эми кеттик ушул логикалык туюнтманын негизинде чындык таблицасын түзүп натыйжада чыгууда кандай маалыматтар алынаарын билебиз таблица төрт мамычадан турат биринчи экөөнө а жана б баштапкы берилиштерин киргизебиз андан ары дезюнкция аткарылат андан кийин инверсия бул биздин мамычалардын аталышы болот биринчи операция дизюнкция кирүүлөрдүн жок дегенде бирөөндө бир болсо чыгууда бир алынат берилиштерди биринчи жана экинчи мамычалардан алабыз да үчүнчүсүн толтуралы төртүнчү мамычага берилиштерди киргизүү үчүн биз үчүнчүдөгү берилиштерди алышыбыз керек эгерде бизде кирүүчү берилиштер нөлгө барабар болсо анда биз натыйжада бирди алабыз жана киргизүү бир болсо анда чыгууда нөл болот кайрадан таблицаны толтуралы төртүнчү мамычада ф туюнтмасы үчүн чыгуучу маалыматтар турат эми өзүбүз логикалык туюнтмага негизделген ошондой эле чындык таблицасын колдонуп чыгуучу маалыматтарды табууга болгон электрондук схеманы түзүүнү үйрөнө турган бир мисалды карап көрөлү биздин туюнтма төмөндөгүдөй адегенде а жана бнын конюнкциясы аткарылат а жана б ны сүрөттөйбүз алардын арасынан биз эки түз сызык сызып конъюнктарды билдирген тик бурчтук тартабыз биз ичине тиешелүү белгіні коебуз андан кейін бізде а жана б менен с нын конъюнкциясынын дезъюнкциясы с ны сүрөттөйлү андан сынық сызык тартып конъюнктардан дизъюнкторду көрсөткөн дағы түз сызык тартып ичине дагы тиешелүү белгини коебуз бизге инверторду сүрөттөө гана калды дизюнктордун оң жагынан түз сызыкты тартып дизюнктардун кесилишинде боелбогон айлананы тартабыз чыгуу сызыгынын үстүнөн ф тамгасын жазабыз электрондук схема курдук эми чындык таблицасын түзүп чыгуу маалыматтарын гана табуу калды таблица алты мамычадан турат алгачкы үчөөндө биз а б жана с үчүн мүмкүн болгон баардык кирүүчү берилиштерди жазабыз төртүнчүсүндө а жана б нын конъюнкциясы бешинчиси а б жана с өзгөрмөлөрүнүн конъюнкциясынын дизъюнкциясы алтынчысы бардык туюнтмалардын инверсиясы эми таблицаны берилиштер менен толтуруу калды конъюнкцияда баардык киргизилген берилиштер бир болгондо гана натыйжасы бир болот төртүнчү мамычаны толтуруу үчүн биз биринчи жана экинчи мамычалардын берилиштерин алабыз аларды киргизебиз бешинчи мамыча дизюнкция маалыматтарды үчүнчү жана төртүнчү мамычалардан алабыз эрежеге ылайык мамычаны толтуралы жок дегенде бир кирүүдө бир болгон учурда гана чыгууда бир болот акыркы алтынчы мамыча инверсия берилиштер бешинчи мамычадан алынат эгерде бизде кирүүдө элемент нөл болсо анда чыгууда бир болот жана тескерисинче мамычаны толтуралы бул мамычадагы берилиштер биздин түзгөн электрондук схеманын чыгуучу маалыматы болот сабактын жыйынтыгын чыгарууга да убакыт келди бүгүн биз чындык таблицаларын колдонуп логикалык маселелерди чыгарууну үйрөндүк ошондой эле логикалык амалдарды жана логиканын алгебрасынын мыйзамдарын колдонуп логикалык маселелерди чыгардык биз конюнктор дизъюнктор жана инвертор сыяктуу логикалык элементтер менен тааныштык схеманын негизинде чындык таблицасын колдонуп чыгууда кандай маалыматтар чыгаарын аныктадык жана ошондой эле берилген туюнтманын негизинде электрондук схемаларды түзүүнү үйрөндүк ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады анда эмесе кийинки сабактардан жолугушканча саламатта болгула